Assalamu alaikum, hurmatlı hocamat. Bizim jalpıcılıkka seyirci tığandar, amansızlar bu kutmanlı gününüzler menen. Bugün biz Özgöndüğün Krasnyi Mayak ayılına asanlar. Takara aytkanda Begzatken jannas, şunday Begzatkenin joon, jolput atın tartıp körsötüp asanlar. Malumatını alıp beres, jaŋaты келип калыптыр. Ушул аты жөнүндө толук маалыматты Begzatка өзү берсин. Begzatка ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Акаңыз кандайсыз? Жакшы, иштериңиз болду ака? Жакшы, өзүм. Тынч ака, кудай шүгүр. Жаңат келип калыптыр. Жаңат келдик ака. Кандай атайм ака? Маалыматын беринчи. Жаш ат укам. Жаш ата? Жаш ат. Дагы көп нерсени көрө элекпи? Бахаласа укам, бул жакшы үйрөтүлүп атат. Өтө жакшы. Тарбия керек да ага? Тарбиялаш керек кичине. Тарбиялаш керек. Жаш канчада? Жашы 5 жаш. Жашы 5 жаш. 5 жаш укам. Бою канча чыгат? 1.65 гарантия укам. 1.65. Гарантия 1.65. Мына жоон жолту келген жылып экен да. Жоон ат. Кабактарын көрүңүздөр. Омурлорун көрүңүздөр. Туяктары, охо. Туяктары таза экен. Таза кара туяктан экен. Булактарга чалуу таба экен. Салынууда. Салынууда. Эми салынууда. Жакшы нерсени жакшы бир карашкан экен. Чоң болуп же буда. Ошондон сатып атам деп сатты да укам мага. Негизи уят кылбайт деңби я, ата? Куда халаса укам. Жакшы нерсе болуп чоң неме болуп берет да бучу. Кечеге чоңакка алып бардыңызбы? Жок, аярге барбадык. Ал жерге барбады? Барбадык аярда бул. Ал жерге башка аттар барды. Башка урактарга барды бирок. Барып атат, башка урактарга барып атат. Мына аты сүзүштөрү кандай? Мындай атка салсаң жаныбар. Тизгинде эле кетип атат экен. Камчы колдонбойм деңе? Камчы колдонбой эле. Камчы деле мына немеге эле жүрөт азырчы. Үткө дең. Өтүгүндө камчы болуш керек дейт го. Камчы деле жүрөт, атын кендесе сүз болот да. Негизи мындай коло жоош ат экен э? Жоошдугу жоош экен, өтө жоош ат. Коло жоош экен. Такаланганбы? Карап сугарып неме кыла берет. Үкөңүз ба? Ооба. Такаланганбы? Такаланган, такасы бар. Така туруштары кандай? Жоош экен. Такага жоош а? Такасына бул эмесине жоош экен. Жоон жолпу жылып экен тандар. Үстүлөр кандай ака эми? Чоң үмүт менен үстү өтө тоо. Кай болгон менчи. Мына кара. Улакка жакшы үйрөтсө, Куда кааласа. Баасы дарыл көтөрүлөт экен да. Оо, акчасы өтө көтөрүлөт булат. Алган адамдын чөнтөгүндө калат. Чөнтөгүндө калат экен. Экесе эле чөнтөгүндө калат, Куда кааласа. Парада кандай болуп калды ка? Аза кыргыз жылкы экен. Кыргыз жылкысы. Эчтеке аралаш жок. Аралаш жок. Аза кыргыз жылкы. Тек казайынан алдым экен. Оо, тайынан бери өзү карайт экен болчу. Аралашма жок деңе? Жок, аралашма жок дейт. Эчтеке жок дейт. Жукары немесин берип Мындай каны жакшы эле экен бакан негизи? Каны өтө чоң аттын балдар экен. Өтө чоң аттын балдар. Балдары дейт эми анан неме кылып бербеди магачы. Анан буну да өзү кан деп неме кылып койуптур. Аты сатып берген экен Казакстанга. Анан буну баласын алып барып чуңу кан деп атып койгон экен. Кайымдын аты хан а? Хан. Хан туугандар. Негизи ойдон калтырабыз деп сөз берип алып кеттик. Кандын туруш туруп аты жакшы экен экен. Бир эки өнөрүн көрөбүз ба анда? Көрөбүз. Аты жолотуп Нары бери айданчы бир а. Жаныбар. Орнунан ыргыштары, сукаштары жакшы экен да. Орнунан туйлап турат экен. Жер тайгалак болуп атат да жанагы ордун асылганда тайгаланып кетип атат. Тайгаланып атат. Бурулуштары кандай ака? Жок экен. Бир эки бур көрөбүзбү а? Да улакка үйрөтүш керек дең а? Үйрөтүш керек эми калбаны келишип. Куда кааласа кичине мээнет кылыш керек да. Туруп улактарды алып берет. Эме бар дейт го, Куда кааласа мээнет кылса мээнет кайтат да. Бизде эле неме кылат да, ат көп да укам, билесиң өзүң. Ооба. Анан биздин иш ушу. Келген атты жакшылап чыгарып айтып берип сатмайбыз бизде. Негизи келечек алда экен да бунун а? Куда кааласа. Кыйын азыр салынууда, катуу катуу салынууда, аябай элечи. Көмөлдүргү бар эле, көмөлдүргү унутуп калыптын да. Ошо подарка кылып берем көмөлдүргүн, кийим алса дагычы. Аттар мындай сүзүштөрү жакшы эле ака? Өтө жакшы экен. Өтө жакшы. Каршы болуп турат. Ат болгондо сүзүлүп көрөт элек а? Жакшы болот эле ошондой болгондочу. Аттан эч коркуш немеси жок. Кабагын эле көрсөң. Жүрөк өтөк дейң а? Ат сымал болуп калган да ужечи. 4 жаш, 5 жаш. Коркуш жок. Былтыр кичине кичине аралатып коюптур жөн эле така булактарга. Анан буюу катуу катуу сала бер деп неме тапшырдым мага. Азыр бир эки жолу салып койдук биз дагы. Тарбияны дарыл бериш керек экен анда. Тарбия жакшы, жакшы берсе жакшы кайтат да. Кайтат дең. Ооба.
Kanın basın açak olsa ka? Basın kan. 4,500 dolar koyayım. 4,500 dolar? Ova. Kişine kem ola o? Ola tukan. Kuda kalasa. Sülöşler ola. Sülöşler ola ta? Ova. Ne gizim bunday? Alıp durup ulaklarga çav, yürüsse. Daha götürülgü deydi onlar. Özler görüp. Bu anı gamaç mesle okam atçı. Aaa. Ekeceğine bir de yürütülgen. Yakşı nerse. Ol yakşı iken ha? Öte katı girip edersen toppaç. Hmm. Dizginde? Dizginlerle girip nemi olmaz sen. Azı ne de taygalanın da takası sel eski rak kalıptır. Aaa. Sen de minlerim görsü tatlı. Ne gizim bunday? Atın ırgıçları, çurkaçları yakşı iken onlar. Bunlar çoğrak boğun benim ayağı cengil iken ha? Cengil, öte cengil. Ayağı cengil iken kandan. Na. İşinize iyi gelik. Daha cahşatlar gütü koğalacak ha? Daha buyursa. Bunu atanlar. Eğer de kızıkkanlar olsa çabuk baylansızlar bu. Sizlerden kızmatınızlar da Mayak TV YouTube kanalı oldu.